Ысык көлдөгү 4 пансионат Өзбекстанга башкарууга берилет. Парламент дээрлик 8 миллион сомго компьютерлерди сатып алат. Ал эми Статком Бишкекте орточо айлык 44 миң сомго жетти дейт. Бүгүнкүгө алынган кабарлардын топтомун айтып берем, саламатсызбы? Бишкек шаарында баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматкерлери кармалганын Акипресс агенттиги өз булактарына таянып жазды. Алдын ала маалымат боюнча милиция кызматкерлерин УКМК кармаган. Кармалгандардын ичинде 3-ө Бишкек ШИИБдин, 2-ө Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын, 1-ө Борбор калага караштуу РИИБдин кызматкерлери, дагы 2-ө ички иштер министрлигинин баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматында иштейт. Кармалгандар кызматтык кылмышка шектелип жатышат. Саналуу күндөн кийин парламент каникулдан кайтып ишке киришет. Буга байланыштуу жогорку кеңеш шашылыш түрдө 130 даана персоналдык компьютер сатып алууга конкурс жарыялады. Бул тууралуу жарыя мамлекеттик сатып алуулар порталына чыкты. Компьютерлерди сатып алууга 7 миллион 800 миң сом сунушталган. Парламент мамлекеттик сатып алуулар порталына жарыяны 16 августта чыгарган. Мөнөтү 22 августта аяктай турганы белгиленди. Кече Ысык көлдөгү пансионаттардын биринде скутерден айдоочусу менен эс алуучулардын ортосунда мушташ чыгып, анын видеосу интернетке тарады. Облустук милиция окуя болгон жерге барып, мушташтын себептерин аныкташкан. Жыйынтыгында скутер иштеткендер милиция бөлүмүнө жеткирилди. Алдын ала маалыматтар боюнча жаңжал скутерге байланыштуу тутанган. А ты не видела, да? Тихо, тихо, стой. Ужас. Милиция кийинчерээк окуянын жаңы жагдайларын маалымдады. Анда сабалгандар ата бала экени жана Алматыда жашаган кыргыз жараны болгону айтылат. Эс алуучулардын алган жаракаттарынын оорлугун аныктоо жана соттук медициналык экспертизалар дайындалган. Анын жыйынтыгын карап, мыйзам чегинде чара көрүлөрү белгиленди. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында териштирүү жүрүп жатат. Крым Төбөл камчы Көлбаевка козголгон кылмыш иши токтотулду. Бул тууралуу Кактус медиа сайты укук коргоо органдарындагы өздүк булактарына таянуу менен жазды. Маалыматка караганда камчы Асанбектин кылмыш жоопкерчилигине тартуу 6 ай мурун иштеринин мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу токтотулган. Улуттук коопсуздук комитети бул боюнча комментарий бере элек. Эске салсак, УКМК камчы Көлбаевди былтыр 22 октябрда кармаган. Ага жазык кодексинин кылмыштуу топ түзүү жана ага катышуу беренеси менен айып коюлган. 5 ноябрда Көлбаев ден соолугуна байланыштуу номер 47 абакка которулган. Кийин ал эч жака чыкпоо тууралуу тил кат менен абактан бошотулган. Мындай чечимди Бишкек шаардык соту чыгарган. Кошумчалай кетсек, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топтор жоюла турганын айтып, Крым чөйрөнүн адамдарын өлкөдөн чыгып кетүүгө үндөгөн. Если Камчы Көлбаев также будет оказывать или нарушать закон, будет наказан. Не то что наказан, посажен будет. Уважаемые бандиты, поэтому вам дается очень мало времени. Или живите по закону, или идите сами в камеру по закону, или уезжайте из нашего общества, из нашего государства. Теперь наше государство бандитской страной не будет. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ысык Көлдүн жээгиндеги 4 пансионат Өзбекстанга 49 жылга башкарууга берилет.
Бул тууралуу мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигинин директору Канатбек Тургунбеков азаттыкка билдирди. Сөз Дилером, Золотые Пески, Рухат жана Бустон пансионаттары жөнүндө болуп жатат. Тургунбеков белгилегендей, Өзбекстан пансионаттардын ар бирине 15-20 миллион доллар инвестиция жумшоону көздөдү. Өкмөт 2020 жылы эле Алтынкум, Рахат жана Дилером мамлекеттик пансионаттарын жеке менчикке башкарууга берүү ниетин билдирген. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду бул жайлар мамлекеттин менчиги болуп кала берерин, инвесторлорго убактылуу башкарууга берилерин айткан. 2016 жылы кыргыз өкмөтү совет учурунда Ысык Көлдө Өзбекстан пайдаланып келген 4 пансионатты менчиктештирип, эс алуу жайлардын аталышын кыргызчалаган. Аларда Бишкекте орточо айлык маяна 499 долларды же 44 000 сомдон ашык каражатты түздү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди. Мекеме Евразия өлкөлөрүнүн Борбор калаасындагы орточо айлыктарды дагы жарыялаган. Кыргызстан аталган сапта айлыгы эң аз өлкө экени көрсөтүлгөн. Статком өткөн жылдын ноябрь айында Борбор калада орточо айлык акы 34 729 сомду түзөрүн көргөзгөн. Бүгүн 17 августта УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев TikTok социалдык тармагында Толик Кыргыз деп таанылган блогер Анатолий Разганяевди кабыл алды. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы кабарлады. УКМК төрагасы блогерди Кыргызстанда кыргыз тилин өнүктүрүүгө кошуп жаткан салымын жогору бааларын белгилеп, патриоттук духта ишмердигин улантышы керектигин айткан. Ташиев ошондой эле блогерге белек катары колуна камчы карматып, башына ак калпак кийгизген. Белгилей кетсек, блогер Разганяев TikTok'то кыргыз тилинде ишмердүүлүк алып барат. Быйыл эгемендүүлүк күнү Ошто өтөт. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги кабарлады. Маалым болгондой, 31 август күнү Ош шаарынын жана Ош облусунун аймагында Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгы жана саясий ишмер Насирдин Исановдун 80 жылдык мааракесине арналган мамлекеттик иш-чаралар өтөт. Күндүн маанилүү делген кабарлар топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.